Kızılkıya şarının mırının Balat 2022 jaŋı jıldık mayramı bolu ötti. Aga şardağı mektepterde okunun aldınkları. Jalpı 50 bala katıştı. Kala başçısı Asılbek Matkalıkov söz süylü baldarga bekem densoluk, okullarına iyigilik kaloo menen birge jaş jetkinçektердин akылдуу, чынчыл, адептүү, билимдүү жана мекенчил болуусуна тилектештигин билдирди. Биздин мектептин мыкты уул кыздарын жерге чогултуп, бирдин баласына көрүтөбүз. Келечекте ушул балдарыбыз мектептен эң алдыңкы окуучулардан болот. Ата-энеси мугалимдерди куандыра турган эң жакшы үлгүлүү жүрүш-туруштары менен жакшы илимдерди жетишкен баалап кетемин. Кымбаттуу балдар, мына силер мектептен өзгөчөлөнүп, мектептин мыктысы болуп келип, мына жылга катышып атасыңар. Ар бириңерде ден соолук, окууларыңарда жетишкен ийгиликтер болсун. Жаңы жылдык майрамга мекеме ишканалардын жетекчилери да катышып, мыкты окуган балдарды кирип келе жаткан жаңы жыл майрамы менен куттуктады. Анда сырткары жыл жаңырар алдында шаардык бийлик 10 мектептин ар бирине жаңы эмеректер комплекттерин тапшырганын айтып, келечек ээлерине болгон колдоо экендигин билдирди. Быйылкы жылы Асылбек Жорбаевичке биздин өзгөчө мектептин мыкты окуучуларын белгилеп, бүгүн өзүнүн белектерин алып келип отурат. Мен ойлойм, бул үчүн биз окуучулардын атынан, менин бардыгыбыздын атынан Асылбек Жорбаевичке ыраазычылык билдирип койсом. Ошондой эле мына биздин билим берүү тармагында көптөгөн мына ийгиликтерге биздин жергиликтүү бийлик өз салымын кошуп келе жатат. Белгилеп кетсем, жакында эле балдар, силер үчүн ар бир мектебибизге, 10 мектебибизге бир комплекттен барда столдор ушул шаардык бийлик тарабынан берилип, силерге ыңгайлуу шарттар түзүлүп, ушул да силердин мектепте жакшы окушуңарга мен ойлойм бир жакшы жолу болду. Бул жылы мэрдин Балаты майрамы өзгөчө шаңдуу өткөрүлдү. Балаты айланасында кол кармашып бийле ырдаган балдарга жомоктогу каармандардын бири Кызыл Тупучан кызын Африкага жол алган сапарында Балаты майрамына келип калышы жана көптөгөн досторду арттырган окуялары балдардын эсинде калды. Кооз кийинип колуна белегин алган балдар Балаты астында жаңы жылга арналган ырларын аткарышты. Я попрошу сестренки куклу к авто для папы Парушин. Шатрада кол чаптык шаңдуу болсун жаңы жыл. Печенье конфеттей таттуу болсун жаңы жыл. Бүгүн биз мэрдин чакыруу куттуктоолору менен келдик. Ошо ыраазыбыз, чоң рахмат. Жана бардыгыңыздар келе жаткан 2022 жыл менен куттуктайбыз. Ошо бардыгы жакшы окусун, окушка аракет кылсын бардыгы. Мен атым Диана. Мен 4-чү класста окуйм. Жаңы жыл аябай сонун болду. Аяз ата бизге подарка берди. Бардыгыңардын жаңы жылыңар менен куттуктайм. Жаңы жылдык оюн зоок жүрүшүндө балдарга мэрдин майрамдык белектери берилди. Балдарга арналган Балаты майрамы шаардагы номер 4-чү орто мектебинде да өттү. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышкан майрамдык кечеге аз камсыз болгон жана көп балалуу үй бүлөлөрдүн балдары чакырылып, мектеп жамааты тарабынан даярдалган жомок коюлду. Балатыга келип, силерге силер катышып атканыңыздарга мен чоң ыраазымын. Биз шаардык кеңештин депутаттарынын атынан жана жеке өзүмдүн атынан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Силерге дайым денсолук, узун өмүр, келечек, жаңы жылда жаңы ийгиликтер жаңыла беришине мен тилектешмин. Ошондой эле сиздердин окууларыңыздарга жана келечегиңиздерге мамлекет тарабынан өтө чоң камкордук көрүлүп жатат. Жаңы жылга карата быйылкы жылы жергиликтүү бюджеттен 100 000 акча бөлүнүп, 100 балага белек берилди. Анан тышкары ат ишиктерге деген 50 балага белек берилди. Анан тышкары биздин спонсор аркылуу халык банк тарабынан, цемзавод тарабынан
115 балага жаңы жылга белек берди. Ошондо Жалпысынан алганда быйылкы жылы жаңы жыл алдынан жергиликтүү казынадан 100 000 сом ажыратылса, ошондой эле демөөрчүлөрдүн да кошкон салымы менен 260 балага жаңы жылдык белектер таркатылды. Алтынай Шабидинова, Ислам Аманов, Алтын Бешик, жаңылыктары.